Студиябыздын экинчи мейманы дагы өзгөчө мыкты инсан. Кимдеп турган болсоңуздар, бул инсанды өлкөбүздө тааныбаган мекендешибиз жок болсо керек. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, обончу, композитор Камытчыбек Турсункулов агайыбыз. Рахмат. Karındaş kayda cürüsün, o karındaş karındaş, seninkinde gözleri tavılmaz, göz karışın ötüp baratat, o karındaş karındaş. O karındaş karındaş, seninkinde gözleri tavılmaz, göz karışın ötüp baratat, o karındaş karındaş. İzledim dağlayı gün öttü, tapmadım sende hiç yürüktü. İzletme gelsen bol boy bu, kusadar kılbayı yürüktü. O karındaş karındaş, seninkinde gözleri tavılmaz, göz karışın ötüp baratat, o karındaş karındaş. O karındaş karındaş, seninkinde gözleri tavılmaz, göz karışın ötüp baratat, o karındaş karındaş. Yaz geldi gamda güldürün, dar elle izdep cürümün. İzdetpe gelsen bol boy bo, izdödün caman cüdüttün. O karındaş karındaş, seninkinde gözleri tavılmaz, göz karışın ötüp baratat, o karındaş karındaş. Karındaş karındaş, seninkinde gözler tavılmaz, göz karışın ötüp baratat, o karındaş karındaş. Ey karındaş karındaş, o karındaş karındaş. Камытчыбек Турсункулов агайыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Мына ушул чыгарманын ар бир жашылык тойлордо ырдабаган мырза мына ушул чыгармага бийлебеген селки болбосо керек, э Гүлжамал? Өзгөчө, өзгөчө, анткени мисалы сүйүүгө мас болгон адамдар, сүйүүгө мас болгон улан жигиттерибиз ырдап жүргөн ушул ыр десек да болот. Биз бул чыгарманы көпчүлүк учурда ушул байкелерибиз Жел кыяктын коштоосунда ушул жашылыктарда ырдаганда о карындаш деген жерине гана аябай кошулурдачу элек. Азыркы учурда ушул Камытчыбек агай менен толук түрдө аткарган аракет жасадык. Агай, ассалому алейкум, кутман таңыңыз менен. Жакшы келдиңизби? Кандай? Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы келдик. Ошол бир жумуштар менен келип сиздерге жолугуп кетпесем сөзсүз болбойт деп атай издеп жүрүп мына келип калдык. Сиздердин чакырууңар боюнча сиздерге чоң рахмат. Дайыма силердин баягы берүүңөрдү şu jaşlyk niyet tabagabyz da. Söz degende bar aparaturalar jakşy, muzykalar jakşy, bayağı jamlardap koysam da bir jerin tegizdep bir jakşylap şunday koy bergen сөз түрдө. Камчыгай, ушул обончу композитор болуп жүрөсүз эмгектенип. Азыркы учурда ушул сиздин карындаш аттуу чыгармаңыз
Başında айтып өткөндөй эле ар бир жакшылыкты ойдун бир баштапкы биринчи фирмалык сап башында фирмалык ыры деп айтсак дагы жаңылышпайбыз да. А ушу карындашка токтоло турган болсок, кайсы убакта обон кандай келди эле? Сөзү да обон да өзүңүзгө таандык, эмне болуп жаралып калды дегендей. Өзү негизи мен буларды 45 жылдан билдирдим да. Анан кээде жадап деле кетем мурда. Анан бирок ошого койбой багы эл bir жагынан ушул жана кличка деп коёт го. Атта коюп алышкан да. О карындаш келе жатты. Карындаш. Бул өзү 76 жылы аскер кызматтан келгенден жазылган. Бунун эми тарыхы өтө узун болсо керек. Себеби аскерден келгенде бул сөздөрүн ушактан чыгарып анан бияка келгенден кийин 11-2 саатта чыккан болгон. Ошондон бери мына ушул күнгө чейин аткарып келе жатат. Бир 10дон ашыгыраак аранжировкасы бар экен. Мен эсептеп атайын алып көрдүм. Анан кийин 3-4 өзүмдө да жүрөт. Аранжировка кылып жүрөтүп коюшат. Мен өтө кубанычтамын. Силерди азыр ырзалайын деп турсам дагы болбой. Ушу суранып калганга даагырдап койдум. Өзүңүз айткандай камчыгай, сөзүңүз каралды. Эгерде бул карындашты ырдабай койсок, көрүүчүлөр бизге да таарынат. 2 саатта чыккан оон эл ичинде чейрек кылымга убакытта өмүр сүрүп жатканы бул сөзсүз түрдө кубанарлык иш деп айтсак да жаңылышпайбыз. Мүмкүн болсо дагы бир жагымдуу чыгарма менен. Эми азыр жагымдуу жаңырдардан бирөөнү ырдап берейин. Себеп дегенде азыр дагы иштеп атабыз. Кудай болсо 18-19-20-21 жылдары жакшы оондор чыгып болуп атат. Мен ойлойм, ушул март майрамы менен жалпы биздин аял затыбызды куттуктайлы биринчиден. Экинчиден ушул жаздагы баягы биз илгери биздин маалыбызды айтчу эле сүйүүлөр жазда башталат деп. Азыр кандай жакшынакай бири бирибизге жаштар дайыма бактылуу болсун деп. Айтканыңыз келсин. Ошон менен силерге дагы бакыт каалайбыз жалпы коллективиңерге. Азыр эми Зарыл Бөмүралиева деген бир жакшы акын кызыбыз бар. Жакшы чыгып атат. Ошону сизге деген ырына бир оон чыгардык эле. Ошону ырдап берип коеюн. Бул жаңы эмгектер экен, э? Жаңы эмгектер экен. Жогоруда биз жарым кылымдар биринчи жылдарда экскурсия. Аздекте ойлорумда сиздейинчи адашкан сүйүм сизден издейинчи кездешип калсак достор арасында сездирбей жытыңыздар искейинчи кездешип калсак достор арасында сездирбей жытыңыздар искейинчи сездирбей жытыңыздан сездирбей жытыңыздан сездирбей жытыңыздар искейинчи музыка ыргагында бийлеп калсак ийниңе башым коюп алайынчы кусалу эңсөө демин четке кагып ирмемге сендик болуп калайынчы жырдалу жырымдып эске салып ирмемге сендик болуп калайынчы ирмемге сендик болуп ирмемге сендик болуп ирмемге сендик болуп калайынчы жылмайган жүзүңдү мен карегиме бай
Çaykatpay katım alıp geteyinçi. Jaktırıp sen süygün jürögümü, mukamduu süygüsün çerteyinçi. Jaktırıp sen dep süygün jürögümü, mukamduu süygüsün çerteyinçi. Mukamduu süygüsün, mukamduu süygüsün, mukamduu süygüsün çerteyinçi. Мен сені көз жетпеген алыстықтан сағынып самап жүріп өтейінші. Алсам да түгей қылып жалғыздықты, қиялым ажыратпай өкімізді. Алсам да түгей қылып жалғыздықты, қиялым ажыратпай өкімізді. Kıyalım acıratbayt, kıyalım acıratbayt, kıyalım acıratbayt ökümüzdü. Kıyalım acıratbayt, kıyalım acıratbayt, kıyalım acıratbayt ökümüzdü. Kıyalım acıratbayt. Сүйү бул жан дүйнө менен жан дүйнөнүн сүйлөшө билүүсү деп айтылат. Ошондуктан көз ирмемге келген сүйүүлөр эч убакта бизге жолобосун дейли. Ар дайым эле сүйүүбүз түбөлүктүү болсун деп тилек кылабыз дагы. Мынакей ушул сүйүү деп калбадыкпы? Сүйүү бул ушундай ыр саптарында жашагандыгы үчүн дагы сүйүүнүн өзү түбөлүктү. Карагачы, мына адамдардын жүрөгүн өтмөлү бир ушундай титирөөнү, бир эңсөөнү тартуулап турат, сүйүү деген. Чын рахмат. Yeni bir deyiz. Süyülü, buna kula kalırsa başta aldık. Ben şu dostlarıma degen dağı bir cakşehrim var. Ben de özü ondur boyunca tematika ve öte bay ondur. Kayardı, ırza diyeceğim şu ırza yöremezsin etkandaçı. Hazır şu dostlarıma degen ırza bir cakşe dostlarımız görüp durgan bısa şularga. Başta koysak. Kendiniz. Söz tırda. Kayrıldım yaştıktın çağına, anda biz cigit biz tatına. Çaç koyup upuzun celkedin, balalık kıyalda anıda. Yetilip çoğuyduk bir cürtük, kıstandap ölüm cügürdük. Akordeon gitara çertişip, köçeden geçege ülgürdük. Dostlarım, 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 ırarına silerdi çok tadım. Yemin er kay yerde yürsen da, yaşodun canında otlarım. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Boy jettik klastaş kurbular, tağdırga boysunu durdunar. Turmuştun yolunan özgüçüm, akıldu bilimdü boldunar. Gebirler mugalim ardaktar, gebirler sodeger el bagar. Gebirler dıykandır talada, gebirler koycayıp mal tavar.
dostlarım, dostlarım. Rarnap sileri diye çok tadım. Gemi yer gayzırda yürsen de yaş odun canımda otlarım. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Dostlarım katlatıp bülönü, ömürdün kalganı sürölü. Kudayım atağan ırskı, bergenge şükür deyip jürölü. Arnadım bul oğun silerge, tübelik dostluktu sürörge. Ötkörgün jaştıktan bir üzüm, jürekten esteşip jürörge. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Irarınap sileri diye joktadım. Gemi yer kay jerde jürsen da jaşodum yanında otturum. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Dostlarım. Kol çabalar bolsun. Мына ушул дүркүрөгөн кол чабалар төмөндөгү жагымдуу чыгарма достукка бекем биздин досторубузга Камчыгайдын аткаруусунда жаңырды терең ыраазычылык билдирели. Камчыгай, бүгүнкү теманын алкагында соңку суроо болсун. Чыгармачылыктын түйшүгү жана сыймыгы деген теманын алкагында сүйлөп жатабыз бүгүн. Эми түйшүгү менчи ойлойм көбүрөөк болсо керек деп. Анткени баягы оонду мен өзү негизи биринчи сөздү тандап алып туруп, анан кийин оон чыгарам да. Анан мага бир азыраак оңойроок тай сезилет. Себеби дегенде баягы сөздүн маанисин түшүнүп, ошонго бир өзүңдүн тагдырыңан тиги кошуп, аралаштырып, анан кийин ошого жакшы сиңирип алгандан кийин, анан кийин ошого ылайыктуу оон чыгарыш керек болот да. Ошондон анан ошол оон чыгарганга келгенде кичине түйшүктөнөбүз. Ошол себеби дегенде сөз менен оондун маанисин айкалышып, шайыр кетеби же неме кетеби, кайгылуу кетеби дегендей мындай сөздүн маанисине карап туруп, анан кийин оон чыгардык да. Түйшүктүн баары ошондо. Сыймыгы? Сыймыгы мине мына азыр отурганыбыз сыймык. Себеби дегенде ошол оондорубузду элге жеткизип ырдап, ошо эл биздин ырчыларыбыз жакшы айтып камчыбек Турсункуловдун оон деп туруп ырдап ушундай берген болуп калса биз кубанабыз, сүйүнөбүз. Анан гонорарды көбүрөөк жазып койсо анда биздер сүйүнөбүз. Эң сонун мынакей бизге бөлүнгөн убакыт дагы бүтүп баратат. Соңуна чыгып баратат. Камчыгай, сизге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Сизди көрүп жаткан, бизди көрүп жаткан жалпы эле ушул сиздин көрөрмандарыңызга, досторуңузга, досторум деп да жакшы чыгарма ырдап өттүңүз, досторуңузга, жалпы эле мекендештерибизге сизден соңку микрофон болсун, келиңиз. Рахмат. Биринчиден эле ошол эмне дейбиз, дагы бир жолу аял заты жалпы айымдарыбызды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Майрамдары, жаз майрам, сүйүү майрам, бар жок майрам дегендей, анысы андай, ошо ушуларга Аллах денсоолук берсин. Жакшынакай кыздарыбыз, жигиттерибиз, сиздерге чоң рахмат. Бактылуу болгула дайыма. Ошо алдыңарда кандай максат тилектер ошонун баарына жеткиле. Жалпы жамаатыңар менен тынч болгула. Ошо айтканыңыз келсин. Сизге да чоң рахмат. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жолу айтып өтөлү, студиябыздын мейманы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, обончу, композитор Камчыбек Турсункулов агайыбыз болду.